Утмадыл күнүңүздөр менен урматтуу мекендештер. Жалпы эпидемиологиялык кырдаал биздин өлкөбүздө мындайча айтканда туруктуу. Негизинен бүгүнкү күндө коронавирус оорусунун козгогучу табылгандардын саны 130 киши. Алардын ичинен Жалабат областында 61, Ош областында 40, Баткен областында 3, Нарын областында 4, Ысык Көл областында 2, Бишкек шаарында 16, Чүй областында 4 киши катталган. Алар бүгүнкү күндө ооруканаларда жатат. Алардын мүдөтү 13-14 гана клиникалык белгилери бар, калгандары клиникалык белгилери жок, бирок алардын лаборатория ыкма менен козголуштары барын аныкталган. Бүгүнкү күндө лабораторияга изилдөө үчүн 17911 кишиден анализге эмелер келди, материалдар. Алардын ичинен бүгүнкү күндө 9730 аныкталды, анын ичинен 130 айткандай положительный чыгып, 9600 отрицательный, ал эми 8108 болсо бүгүнкү күндө тест системанын жетишсиздигине байланыштуу консервациялап бүгүн лабораторияда сакталып турат. Андан тышкары ушул оорулар менен байланышта болгон келген кишилердин обсервация деп коебуз, алардын саны 1900 кишини түзөт. Анын ичинен Бишкекте 403, Чүй областында 173, Ош шаарында 56, Ош областында 263, Жалабат областында 189, Баткен областында 584, Нарын областында 108, Талас областында 24, Ысык Көл областында 100. Значит, мунун арынан жанагы биринчи категориядагы контактныйлардын саны 2283 болот. Анын ичинен эң бир баягы үй бүлөлүк катташта болгон сандары анын ичинен 1857, ал эми 426 болсо бул самолет менен чогуу келген кишилердин саны болуп эсептелет. Бүгүнкү күндө бул жалпы ушундай кырдаалда саны болчу оорулардын жана каттаргандардын саны болуп турат. Андан кийин биздин лабораторияга кечээ күнү келген жана коронавируска экспресс диагноз боюнча тест система келди. Кытай өлкөсүнүн биздеги посолу алардын посольствонун жардам менен 21000 доза эмеси айтканда кишиге сарптала турган диагностикалар келди. Жалпысынан экспресс диагностика келгендер саны 60000 даананы түзөт. Бүгүнкү күндө жанагы ПЦР тест система боюнча бизде проблема болуп атты эле. Кечээ күнү саат 5:00 биздин тышкы иштер министринин жардамы менен Белоруссиядан келген тест системаны 400 борго жеткен компоненти, анан 2500 кишиге жете турган мурдагы биздин тест системага жетпей аткан кээ бир реагенттер келди. Азыркы күндө мына текшерүү жүргүзүлүп турат. Эгер ошол кишинин ошол тест системанын сапаты жакшы болсо, бүгүнкү күндө бар жерлерге таркатабыз дагы, мындайча айтканда 3000 кишинин анализин жасаганга шарт түзүлөт. Мындан тышкары бүгүнкү күндө урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио окуучулар, негизинен биз азыр тест системанын жана экспресс анализине көңүл буруп атабыз. Ошол жердеги мына обсервацияда жаткан кишилердин 3 шарт менен үй шартына чыгарганга аракет кылабыз. Биринчиден жанагы оорунун белгилери жок. Экинчиден ошол 14 күндүк обсервациядагы убакытты толугу менен бүтүп, үчүнчүдөн биринчи алгандагы анализи отрицательный болсо, экинчи чыгармасындагы анализ отрицательный болсо, ошолорду биз бүгүнкү күндө комиссиянын чечими менен үй бүлөлүк үй шартындагы обсервацияга чыгарабыз. Алар дагы үйүндө 14 күн үй бүлөлүк дарыгерлердин көзөмөлүндө болушат. Анан кийин ошол таптакыр обсервациядан биз аларды чыгарабыз. Анан дагы бир биздин саламат сактоо министрлигине бир айрыкча ата энелерден келген суроолор болуп атат. Бул кээ бир жаш балдар ооруган, мисалы жанагы сырттан келген дарылар менен
колдонуп өтө баалуу өтөмүндө айтканда бул жерде жоктарлар менен колдонгондордун кайрылуусу болуп атат. Аларды бүгүнкүндө мындай айтканда чек арада жабылып, каттамдар аба жолу боюнча каттамдар токтолууна байланыштуу биз алардын бүгүн списоктарын тактап, тизмелерин тактап, бизде атайын бүткүл дүйнөлүк саламат сактоо уюмдагы анан бүткүл дүйнөнүн балдарга жардам көрсөтүү ЮНИСЕФ деген уюму бар. Ошол аркылуу аракет кылып, ошолорду камсылганга биз аракет кылып атабыз. Мындан тышкары дагы бир айтып коюш керек. Бүгүн кечээ күнү биздин ошол Ноокат районунда ооруканасы жаткан бир жаран кайтыш болду. Бул кайтыш бул киши өзү ажыга барып келген. Биринчи анализи тастыкталган. Бирок алардын сопутствующий оорулары бар экен. Мисалы сахарный диабет жана башка хронический оорулар бар экен. Ошонун негизинде кайтыш болду. Кечээ күнү биз аны сиздердин аркылуу маалыматтаганбыз. Бүгүн маалыматтадык, бирок ошонун анализдерин биринчи скрытие жасаш керек. Анан кийин лаборатория ыкма менен ошол коронавирустун козгогучу болсо, биз анын негизги өлүмдүн кандай негизги причинасы эмне экенин ошондо гана айта алабыз. Бүгүнкү күндө мисалы өлдү деп мынабыт болду айттык, бирок кайсыл оорудан болушун биздин патологоанатомдор менен судмедэксперттер заключение берсе ошонун негизинде гана айта алабыз.